2010 жылдағы төңкөрүштүн келип чыгышына сот системасы түрткү берди. Бир катар саясатчыларга негизсиз өкүмдөр чыгып, коомчулуктун нааразычылыгы күчөдү. Мындан улам жаңы бийлик бул тармакты реформалоого киришкен. Натыйжада сот тандоо кеңеши түзүлүп, бирок башталган демилге ушул кезге чейин аягына чыкпай келет. Ал эми өкмөт реформалар жакын аралыкта толуккандуу максатына жетерин билдирүүдө. Кыргыз Республикасы судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясынын төрагасы. Республика Атажурт фракциясынын жыйыны курч маанайда уланып, депутаттар отурумга келбей койгон жогорку соттун төрайымы, президенттик аппараттын бөлүм башчысы жана сот тандоо кеңешинин төрагасына нааразы болушту. Ошондой эле эл өкүлдөрү айрым кылмышкерлерди актап жаткан судьялардын ишине юридикалык баа берүүгө чакырды. Соттор оңолгон жок. Элдин сөзү да, сурамжылоолор да эл аралык социологиялык сурамжылоолордун баары да бизде айтып атат. Ал эмес кече бийликтеги биздин депутаттарыбыз айтып атат. СДПКнын мүчөлөрү айтып атат, 90% сотко эл ишенбейт деп. Мен өзүмкүнү айтпай эле коеюнчу. Ошолорго эле ссылка жазайын. Демек бизде соттор шайланып атканда эле иши бүтүп атат. Сот тандоо кеңеши шайлабай эле тиги ак үй көк үйдөн согласование менен өтүп атат. Жылына бул тармакка ири каражат бөлүнгөнү менен көзгө көрүнөрлүк жумуштар жок. Алсак 2013 жылы 535 миллион сом, 2014 жылы 888 миллион сом, 2015 жылы 985 миллион 5 миң сом, 2016 жылы 1 миллиард 139 миллион сом, 2017 жылы 1 миллиард 339 миллион сом бөлүнгөн. Быйылкыга 1 миллиард 622 миллион сом пландалган. Мамлекет сотторду көз карансыз кылуу үчүн алардын маянасын 100 миң сомдон жогорулатуусу зарыл дейт депутат Курманкул Зулушев. Сот коопсуз жерде отуруш керек, коопсуз жерде жашаш керек, коопсуз үйүнө жетиш керек. Түшүндүңүз да, кылмыштарды караган соттордун кандай акыбалы кандай болот. Экинчиден соттордун социалдык гарантиялары үй менен камсыз кылды, эмгек маяна менен. Эгерде соттун айлыгы өзүнө жетпей атса, биз каяктан көз карандысыз адилет сот бийлигин түптөй алабыз. Биз бүгүнкү күндө бир органга, ушу бир бийликке, сотко биз аянбастан бюджеттен каражат таап, эмгек маянасын көтөрүшүбүз керек. Сот реформасын жыйынтыктоого жыл сайын эл аралык донорлордон которулган каражаттардын суммасы көбөйдү. Мындан сырткары мамлекетте жөн турган жок, бирок ушул күнгө чейин реформа өз мүдөсүнө жетпей белгиленген 10 жылга чукулдап калды. Изилдөөлөргө караганда 180ден ашык өлкөнүн ичинен Кыргызстан көз карансыз соттор боюнча 77-чи орунга татыган. Системадагы өзгөртүүлөр үзгүлтүккө учурап жаткандыгын айрым эксперттер бийликтин кызыктар экендиги менен байланыштырышат. Бирөөнүн мүлкүн тартып алганга деле мүмкүнчүлүгүң бар, бирөөнү жактап койгонго деле, бирөөнү отургузуп салганга мүмкүнчүлүгүң бар. Ошон үчүн ушу сотту катуу кармаш керек деген ой менен саясий күч соттун баарын чөгөлөтүп жаткызып таптакыр плинтустан ылдый кылып койгонго кызыктар да. Эгер ошондой кыла турган болсо, бийликте жүргөндөр өздөрү түшүнбөйт. Бүгүн сен бийлик менен чогуу сотту басмырлап атсаң, эртең сен бийликке болбой калгандан кийин ошол эле басмырланган сот өзүңдү камап туруп же Кыргызстандан качып чыкканга шартты түзөт дегенге өзлөрү түшүнүш керек да. Адилеттүү соттордун тандалышын учурда коомчулук чыдамсыздык менен күтүүдө. Андыктан эл өкүлдөрү, жарандык коом бул маселени масштабтуу карап, сот реформасынын мындан кийинки кадамдарын парламенттик угууда талкуулай болду. Гүлзара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары.